Акыркы остановка да бери келдик да. Анан мындан ары каяка барабыз? Мындан ары о дүйнөгө эле барбасак, анан калган жашооду эме кылыш, бул оюнчук эмес да. Баардыгын көрдүк, тиги мен менен жашай турган киши деле көрдү, электен өтүп бүттүк. Дүнүйө, бала чаканын кереги деле жок бизге. Баарыбыз бир туугандайбыз, бири бирибиз. Орус, кыргыз, тиги бу деген жок. Бул жерде бөлүнбөйчү. Бул жерде баягы улуу аксакалдарды аксакалдай сыйлайбыз, как аксакал, эми байке, апалар бар. Комнатага киргенде бир жарым саат, бир саат ушу менен алектенем. Үйрөткөн деле киши жок, өзүм телевизордон көрөсүң, тияк бияктан көрөсүң. Телевизордон көрүп эле үйрөнгөнсүз? Ооба, нота деле билбейм да эч кандай. Музыкалык деле эмем жок, ошо просто тигилердин басканын көрүп, эмелерин көрүп эле, анан өзүм кичине окшоштуруп атам да. Кайра мени көз сураттым, көрсө экен гүлдөрүнүн ордуна, кайра мени гүл ордуна кураттым. Ай, ай, эжекем, ай, ай, эжекем. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз же документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген заманбап автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Ортомчусуз, кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз: 8 926 213 00 60, +7 965 400 02 93, Мухиддин.